Өзүбүз көрүп аткандай мына күздүк бийдайды азыр өзүм трактор менен барып жигиттердин истегенин көрүп агрек калган жок па сонун бир көрүп кетейин. Бирок булай карап отуруп сыртынан баары дурус деп аткан сыкылды. Бул трактор айдаган өзү де бир романтика го. А то машина иногда и на тракторе надо поработать дегендей.